Hazır Kuçur'da Bişkek'tesinde 308 MW elektr energiyanı kamsız kılıp atat. Bu bugün günde 6 milyon 466 kilovattın tegereginde de elektr energiyasını çıkarıp atat. 9 ot kazan işte atat, 4 turbo agregat işte atat. Температура 53 градустан 65 градуска чейин берилип атат. Оперативдик абал шаар боюнча бардык квартираларга суу жылуулук берилген. Азыркы мезгилде азыр ысык суунун берүүсүн 70%ге уже жеткирдик. Кудай буйурса, бүгүн кечке чейин 100%ге чейин чыгарганга план киргизгенбиз. Экинчи күнү таң атканга чейин, кудай буйурса, ысык суу шаарлыктарга 100% берилет. Азыркы убакта ошол авариянын ликвидациясы боюнча иштер жүрүп атат. Бишкек шаарынын мэриясы, Госстройдун жана МЧСтин кызматкерлери бүгүнкү күндө иштерди алып барып атат. Андан ичиндеги электрический часына биздин өзүбүздүн энергетиктер жардам берип атат. Бүгүн азыркы абал мындайчында шаар ичинде ар бир квартирада жылуулук берилген.